агрокилеттен башка, колледждан башка ресурсный центр деп өзүнө андан башка көз алдына да кетирип болбойт, чүнки бул биздин мен бүгүн да айттым, бул биздин кузница кадров деп өзүнө биздин ушунда кадрлар тарбиялайбыз. 530дан ортогара студент окуй, бу инде күндүзгү бөлүктө, жана биздин кички бөлүктөрдө мындан кала жыл сайын 500-600 окуучу аралыгында кыска сроктуу окутуу программаларынан окутуп турабыз. Үндүстөгүндө мына окуу жалыгынан техник-механиклар, агрономия, мастерство производства, шулай биздин автомеханиклар дагы ушул окуу жалы предприятияларына әзерләнеп күбесинче. Мындан кала тагын бездә пешекчиләр, повар-кондитер һөнәре һәм монтаж эксплуатация оборудования систем газоснабжения специалистлары укытылалар. Я студент 4-го курса. У меня моя специальность — это техническое обслуживание и ремонт автотранспорта. Я занимаюсь ремонтом автомобилей, дефектовкой автомобилей. Планирую в Янель поступить. Мне сюда добраться поудобнее будет, да и мне тут просто нравится. Я тут был на экскурсиях, и тут красиво очень.